Кызыл чай жана кыпкызыл блокнот. Иче берип, пешенем кыпкызыл болуп кетти. Маселе, мен силерге бир сонун нерсени айткым келет, туугандар. Үйүнө алып келди, мээнет менен таап келип 500 сом. Аялы наалып атканын угасың. Ушул эмнеге жетет? Балдардын памперси жок, дарысын алыш керек, тапканың ушулбу? Мен айттым эле го, кеминде бир 2000 сом керек деп, алып келгениң ушулбу дей берип, өзүңөр өзүңөрдүн күйөөңөрдүн тапкычын, мээнетин, күчүн өчүрөсүңөр, энергиясы жоголот. Маселени башкача койсоңор: «Алтыным, каралдым, биздин тобубуз жакшы болду. Мына бүгүн 500 сом, эртең дагы болор. Буга биз мынуну алабыз, тигини алабыз, тигини күтүп турар. Сен күч кубатта бол, сен ооруба, биздин атабыз, камкорубуз, сен арстаныбызсың», — десең, эртеси күнү 1000, андан ары 2000 таап келет. Биз, эркектер, ошондойбуз. Бизге мотивация, жакшы поддержка керек. Ошо аял экинчи бөлүгү болуп эсептелгендиктен, экинчи бөлүгү бир бөлүгүнөн ажырабай бирге болуш керек. Андыктан бири бирибизди, энергиябызды көтөрүп, ийгиликке жетели. Ассалам алейкум.